Коронавирусқа чалдыққаны аз келгенсіп, бейтаптар қоым ішінде дискриминацияға қаулышуда. Тағырағы вирусты жұғызу алғандарды жақтырбай, жек көрісін көрсетішуді. Дал ұшындай мамилеге пандемия жаңыдан күч алып жатқанда, азиат түспеліндегі адамдар тұшығышқан. Анда бір ғана этникалық қытайлар емес, башқалардағы жек көрінді олышқан. При виде тебя начинают закрывать лицом, чем угодно, шарф, не шарф, обидно. Обидно, когда тебя обходят стороной, когда при виде тебя закрывают лицо, и ты ничего не можешь с этим сделать. Эми ооруп калгандар, алардын үй-бүлөсү жана алар менен байланышта болгондор дагы дискриминацияга кабылышууда. Эмнеге дал ушундай стигма массалык түрдө жүрүп жатат? Анткени бул коомго байланыш оору. Ал эми эл белгисиздиктен коркот. Же болбосо жаралып жаткан коркуу сезими чогулгандардын оюну болушу мүмкүн деген дагы ыкмалар бар. Алагды болуп, тынч кетип, чоочулап турган коомдун абалын түшүнсө болот. Тилекке каршы дал ушул факторлор начар стереотиптен жайылышына шарт түзүүдө деп адистер айтып чыгышты. Бұл әмінегі алып келеді, ал қоғымшылықтың айыптоусынан қорқып, оғыруны жашырып, ақырына чейін медициналық жардамға қайрылбай жатшады. Жиынтығында елдетке шалдыққан жаран, айласыздан вирусты жайылтып, пандемияның құлачы тоқтаусыз кеңеюді. Ковид илдетин жугузгандарды жек көрүү түркөйлүктү жаратууда. Көпчүлүгү азыркыга чейин вирус кандай жол менен жугаарын, аны кантип дарылоо керектигин жана андан кантип коргонууну толугу менен билишпейт. Ушак жана жалган маалымат стигма жана дискриминация үчүн эң сонун курал. Булар оорунун очогу менен күрөшүүгө тоскоолдук жаратып келет. Маалыматты ишенимдүү жана беделдүү булактардан алуу маанилүү. Мессенджерлер аркылуу келген тиркемедеги маалыматтарга ишенбеш керек. Адатта ал жакта жалган айтышат. Эл аралык уюмдар жана эксперттер, жумукаларды жана социалдык тармактардын колдонуучуларын бул тема боюнча кылдат болууга чакырышты. Бир гана фактыларга таянуу кажет.